Assalamu алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Бүгүн биз Ордолуу шаарына келип отурабыз, Сулайман тоого. Ушул эле жерде мен сиздерге бир жарнама кылып кетүүчү нерсе, бул спринтер болмокчу. Бул спринтер өзүңүзгө карай туугандар, сырткы көрүнүштөрүн дагы бир катар көрсөтүп өтөм. Башка спринтерлерге салыштырмалуу сырткы айнектерин көрүп жатасыздар. Кеңири сплошной. Азыр ички көрүнүштөрүн дагы бир көрсөтүп өтөйүн. Анан дагы көрөбүз туугандар. Босогодон баштайбыз. Так, урматтуу туугандар, салондун көрүнүшү бул жагынан баштай берейин. Эшиктери дагы кнопка менен экен, бирок эл журт жулуп албасын деп мунусун алып койдук. Микрофон азырынча убактылуу иштебей турат, бирок жакын күндөрдө иштетип койсо болот. Bunun daha özgöçөлүктөрү сиздер сейилге чыкканда кеңири сүйлөп, ырдап, караоке жана башка дегендей. Дагы эмнелер боюнча айтайлы. Машинанын кондиционер, кышкы, жайкы, любой жака Кыргызстандын 7 областына заказ кылсаңыздар болот, урматтуу туугандар. Так, бул жакта монитор, сиздерге атайын көрүп кетсеңиздер болот. Андан ары кете турган болсок, ар бир отургучта, ар бир инсанга өзүнчө самолеттордой надувтар бар экен, кондиционер, лампочка, кечинде стоп, водительге, ушундай туугандар. Так, колонкалар, штор көрдүңүздөр. Эми сиздердин удобствоңуздар туугандар. Ички салонду бир общий көрсөтүп коеюн. Так, бул спринтер башка спринтерлерге караганда узунураак. Жана местолары, орундуктары аздатылган. Башка спринтерлер орунду көбөйтүп өздөрүнө пайдасын ойлогон болсо, бул жерде пассажирлердин удобствосун ойлоп жасалган атайын Германиядан келген спринтер. Дельфин дейби, спринтер дейби. Ушундай, урматтуу туугандар. Так, урматтуу туугандар, атайын ар бир сиденьяда калдыктарды таштоо үчүн атайын сумочкалар бар, орундуктары бар дегендей. Анан сиздер атайын удобно кетиш үчүн мынакей подлокотник ар бир сиденьяда. Белдемчи куру бар, ар бир биринчи очурда безопасность, прежде всего. Сиденьялар артка жатып эс алып кетесиздер. Дальний жол. Анан сиденьялар бири-биринен ажырап тагын жаныңыздагы адамга неудобство жаратпайт экенсиз. Каалагандай кылсаңыз. Кондиционерлер азыр жанып турат. Бүт шамал айдап, суутуп. Бул жакта да турат. Сиденьялар артка алдыга да жылат окшойт, Дагы бир нерсеси туугандар,
Кандай ачылат азыр? О. Особенно азыркы жайкы мезгилде холодильник керек. Суу сундуктарды салып коюп кете бересиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Самолеттордо эле көрдүңүздөр. Жакшы көрүнөт. Азыр лампочкалары 5-6 түрлүү болуп жанат окшойт, ар кандай болуп жатат. Аварийный молоток ар бир микроавтобус, автобустарга керек. Огнетушитель, аптечки, баары бар экен. Мынаны көрдүңүздөрбү? Багажыңыздарды самолеттордо эле салынат экен. Мощный экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиденьялар кожаный, удобный, мягкий. Ручкалары менен. Дальше келебиз, урматтуу көрүүчүлөр. Төргө келсеңиздер, муну карап коюңуздар эми. Артта дагы место бар. Кеңири багажга. Эми бул жерде вид карап коюңуздар эми. Эң акыркы орундукта дагы сиз артта запас калып атат, көрүнүп жатат. Жана жогоруну караңыз эми. Фокус болгон болбой калды. Мына карап коюңуздар. Туугандар, бул спринтер менен заказ кылсаңыздар, мына жети областка кыдыртып келебиз. Особенно жакында көлдүн сезону башталганда биз Кызылкаяда турабыз. Каалоочулар экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар, биз сүйлөшүп сиздерди буюрса эсен аман алып барып келүүгө аракет кылабыз. Эң керектүүсү эс алууга чыкканда мына боковойдогу сиздерге керектүү вид сырттан. Мына караңыздар. Стойка жок, башка жок. Кеңири көрүнөт экен. Алдыдагы передний лобовойдан өтө чоң экен. Мындай вид сонун экен да. Бул жерде отургандар эми сокторду коюп сүйлөшүп кетет экенсиздер да. Ушундай туугандар. Музыка. Айта кетчү нерсе, могул жерде атайын тамеки чеккендер үчүн воздукту сыртка чыгарып турат экен. Бул жерде эгерде тамеки чегип калышса дагы башкаларга помех болбой көтөрүп кетет экен. Орусчасы, кыргызчасы туурасы кандай болуп айтылат? Котел, печка, жана башка бүт баары каралып тур да бул микроавтобуста, туугандар. Экрандагы номерлерге чалып, байланышып, заказ кыла бересиздер. Сиз айнек жактадан отуруп калсаңыз, мына колуңузду кеңири коюп кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар. Алдыңыздагы стеклопакет, электропакет, аны пакет. Но сиденьянын дагы ийилгендерин карап коюңуздар. Мына отурсаңыз түз эмес да, түз эмес мына. Атайын адамга удобный болсун деп ушундай сиденья экен. Эми бул бүт баары эле спринтерлерде боло бербесе керек. Ушундай туугандар. Экрандагы номерлерге чалып, байланышып, заказ кылсаңыздар, буюрса дагы көп көрүшөбүз деген үмүттөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы айта кетчү нерсе, мотордун кубаттуулугу 3. Объем 3 деп коебу. Жолдо, трассада, обгонго эч кандай кыйынчылык жаратпайт. Двускатный. Өтө жакшы да, мындай ысык көлгө барыңыздар, башка областтарга, мероприятияларда жана башка ушундай керектүү иштерде заказ кылсаңыздар, биз дайыма кызматтабыз.
Анда эмесе мен жыйынтыктайм дагы да болсо сиздер менен жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп турганга биз ар дайым даярбыз. Ушундай жаңылыктар болсо биздин номерлерге кайрылсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Ушундай азыр биз окуучуларды күтүп турабыз. Келсе кайтабыз. Колдоочулар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.